Нурпресс маалымат борборунун «Сагындым ата жытыңды» рубрикасынын кезектеги чыгарылышы кайрадан эфирде. Аны мен Наргиза Исаева алып барам. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышыбыздын кадырлуу коногу аркырдуу талант эл ырчысы Эстебес тобунун ырчысы Талант Сыдыков агабыз болмокчу. Короодо дагы орундук бар. Бул жерде отурат эле, көз алдымда азыркы сен экөө элестеп турат. Баягы атам апам отурган жер бош. Айва, жүрөктү ортот да. Таңыр азыр деле болуп турса, ушу Бишкекте филармония иштеп атканын көрсө, толкунданат эле, сүйүнөт эле. Болгон ашымды, чайымды берип, сыйлайт элем дейм. Жок, кетиш. Ата бул жашоодо орду чоң, табылгыс болот экен. Мен эстейм, ойлойм, мен ушул чыгармачылыкка келип калышыма дагы атам түздөн түз салымы бар. Себеби мен 8 жашыман баштап ушу аккордеон асынып ойноп баштадым. Атам өзү чабан болду, карапайым эле апамыкы. Анан ушу 81-жылы бир кичинекей малыш деп коет. Ошол бир малыш алып келип, өзү асынып бир колдоп, ойноп, үйрөткөн да. Анан айтчу эле, ушуну үйрөн балам. Сен жашооң ушунда, көрө билгенби? Мен 74-жылы 26 январда төрөлгөм. Айткан жери бар. Кыштын кыраан шилдесинде төрөлүп, биздин айылда төрөткөн апа сүйүнчүлөп чыкканда кулагыма бирөө шыбырагандай эле. Атын ким коесуң дегенде, Талантбек коем деп айттым. Кандайдыр бир шыбыр болгон сыяктуу болду. Мен түшүмөн аян көргөм, сен чыгармачылыкка жакын боло турган балдардансың деп, ушу кичинекей мен 8 жашыман Альпия Майрам деген болчу эле. Ошондо ошо малыш чертип, жана карагат деген ырды ырдап чыккан элем. Анан кийин чоң баян сатып берди, аккордеон сатып берди. Анан тамашалап айтчу, балам ушул аккордеонду үйрөн. Тамактын жакшысы деп тамашалап айтчу эле, тамактын жакшысы, кыздын сулуусу сени карайт деп. Анан ушул жашоого келишим атам түздөн түз салымы бар. Абдан талим тарбиясын берди, окутту, эч нерседен кем кылбай бакты. Атам өзү 7 бир тууган болгон экен. 1936-жылы 5-декабрда төрөлгөн. Анан үй бүлөнүн эң кичүү баласы болуп, атамдын 5 агасы согушка кетип, айтып калган жери бар. 6-7 жашымда атам ушу эң кичүү атамдан улуу агасын Курманбай деген атабыз согушка узатып, ушу ыйлап турган жерин көргөм, эсимде бар деп, ушу 7 жашында экен. Ушу 42-жылдары. Анан ал согуштан аталарыбыздан экөө келбей калып, үчөө келген, кийин каза болушту. Анан жетим жүрүп, кыргызда сөз бар го, жеңеден жеңеге, жемеден жемеге калып, аябай кыйналып, жетип жетпей жүрүп чоңоюп. Анан кийин апам экөө баш кошуп 63-жылдары үйлөнүшкөн экен. Ошондон баштап ушу малда уйчу болду, койчу болду. Мал багып эле чоңойдук, айылда эле, карапайым эле. Өзүбүз менен өзүбүз болуп, ата-энебиз ар дайым тоодо болот, кыштоодо болот, жайлоодо болот. Бала кара 9 бир тууганбыз. 9-дун 7-симин. 5 эркек 4 кызбыз. Атабыз аябай каардуу киши болчу чынында. Атам аты карпай келатат дегенде биз кирерге тешик таппай, ушундай коркуп, даже керек болсо мен үйлөнгөндөн кийин да бир тентектик кылып койсом, камчы менен чаап сабаган жери бар. Кийин 95-жылдарда. Анан тартиби катуу болчу, ошонун тартибинин негизинде мына азыр жашоого быштык, көндүк, өзүбүз менен өзүбүз болуп өсүп өнүп атабыз. Атамдын орду бул жашоодо өтө чоң, жогору, табылгыс. Табылгыс деген ушул 2015-жылы каза болду да, ага чейин мен Балыкчыда жашап калдым. Атам айылда Акталада. Анан баратам десем, ушу мен үйдөн чыктым дегенден айылга баргычакты жарым саат сайын телефон чалып
келатасыңбы, аман эсенсиңби, уйкуң келген жокпу, чарчаган жоксуңбу, тайгактабы, кышында, жылуулукта дегендей турчу эле. Азыр ошол күндөр жок. Атаңыздын көзү өтсө дагы айылга барып турам деп калдыңыз. Ушул айылга барганда эң алгачкы айылга кирип баргандагы атаңыздын элеси, анын жыты сизге ушул сагынычты, өтөр өксүктү пайда кылбайбы? Ооба. Азыр эми айылга жылына бир жолу барып турабыз. Көз алдымда биздин үй центрда да эмба. Анан мен барат машина менен барганда эле атам апам экөө коронун түбүндө ушундай скамейка бар. Ушунда отурат эле. Кайсы убак болсо да күтүп, күндүз, конечно. Анан короодо дагы орундук бар. Ошол жерде отурат эле, көз алдымда азыркыга чейин экөө элестеп турат. Азыр барганда коро бош. Баягы атам апам отурган жер бош. Аябай жүрөктү оорутат да. Өлгөн үстүнө көмгөн болуп, 15-жылы менден кийинки киним дагы оорудан каза болуп калды да. Ошо атамдын ордун баса турган. Мен айылга ошо барам, кээде чакырат, кел дейт, кээде ооруп калат, үйгө алып келем, балыкчыга дарылатам, кайра жеткирем. Анан ушу мен барган сайын уйкусу келбей, ушу көп нерсени уккусу келип, мен эл аралап жүрөт дегенсип, көп нерсени сурап, тиги кандай, бул кандай, ырчылар жөнүндө сурап калчу эле. Көп маектешчүбүз экөөбүз отуруп алып. Көп акылдашатын айтты албетте. Өзгөчө кайсы акылыңыз андайсыз дагы? Өзгөчө ушу өнөрдү пир тутуп, өнөрүңдү таштаба, алдаба эч кимди, уурдаба, калп айтпа, адал эмгеги менен жаша, колуңан келсе жардам бер. Мен бир туугандардын 7-симин баарын эле каралашып колуман келген жардамды берем, анан ушу менден көп нерсени үмүт этет эле. Сен де бар, ушу сен колуңан келет. Анан баягы балыкчыда жүргөндө тамадалык катуу болуп, мен жакшы иштедик да. Анан күлкүлүү жери чалат кечкисин. Алло, кандайсыз ата? Жакшы. Каяктасың? Тойдомун. Эдиница салып кой деп. Анан күнүгө той корсом, күнүгө 100дөн 200дөн эдиница салам. Анан айылдагы балдар айтат, атамдын эдиницасы 1000, 1,5 эдиница болуп кетти деп андан уурдап алышчу экен да. Анан чалганда эле тойдомсом эдиница салып кой деп атчу эле. Ушунчу эсимде. Анан ары бери балыкчыда турганда, келатканда сөзсүз могу Сарыбулак деген жерге барып балык жейм депчү да. Анан кымыңдап кээде барганда ырдап бер дейт. Ырдап берем аккордеон менен. Анан кудуңдап сүйүнүп, кошуна олоңду чакырып, тууган уруун чакырып, талант келиптир деп баягы осун союп, ошо эл чакырып ырдаткысы келип, мактанчу да, баягы балам ушинтип атат деп. Анан телевизор кандамында чыгып калса, ошону аябай күтүп көрүп, эртеси чалып алып сүйүндүм. Мен атымды чыгарып атасың деп аябай кубанган күндөр көп болчу. Жүрөгүм ооруйт. Канча өзүң эметсең дагы ата деген ата экен, эне деген эне экен. Аябай толкунданам, сагынам, эстейм. Дагы көрө азыр деле болуп турса, ушу Бишкекте филармонияда иштеп атканымды көрсө, толкунданат эле, сүйүнөт эле. Бирок ичимен жакшы көрчүмүн. Айта алган эмес экенмин деп азыр өкүнөм. Айтып койгон болсом, мүмкүн кичине бук болбой калат беле. Айткан эмесмин го. Ашка жүрөт да деп коймок болсом керек. Бирок айтам мындай, атаңа азыркы балдаргачы ата-ана сыйлап калгыла. Өтүп кетет экен, таппай калат экенсиң. Бул кишилер жөн эле конок экен. Колуңардан келген сыйлап кала деп досторума, атасы барлар, инилериме, бир туугандарымдын балдарына айтам, атаңар сыйлап калгыла. Бул түбөлүк турбайт экен, мен өкүнөм чын эле. Бирок колуман келсе сыйладым деп ойлойм. Бирок аздык кылат экен, ал арзыбаган нерсе экен, эч нерсеге. Азыр болсо түм эле ушундай колума көтөрүп алып, болгон ашымды, чайымды берип сыйлайт элем дейм. Жок.
Талант байке, сизге ыраазычылык, убактыңызды бөлүп, ушул сизди кандай адам өстүргөнүн, кандай ата тарбиялаганын коомчулукка айтып, жана бизге маек куруп бердиңиз. Сизге ишиңизге ийгилик, мындан аркы дагы талантыңызга талант кошулуп, чыгармачылыгыңыз мындан ары өрүшүн кенен таштап, ийгиликтер коштой берсин. Чоң ыраазычылык сизге. Ушун менен биздин бүгүнкү «Сагындым ата жытыңды» рубрикабыз соңуна келип жетти. Кайрадан эмки берүүлөрүбүздөн амандашканча саламатта калыңыздар.